Жаңы жыл майрамына кайдыгер караган баланы табуу кыйын. Кичинекей бөбөктөр үчүн жаңы жыл болкусу балатыга катылган белектер жана сюрприздер менен эсте калат. Эң кызыгы алар бул белектерди Аяз Атадан суранышып кат жөнөтүшөт. Бул сапар Аяз Ата келиңиз, колуңузду бериңиз, жаңы жылды куттуктап белектерден бериңиз деген ырсаптарын айткан атактуулардын балдары Аяз Атадан белектерди сурашты. А бирок эмне болгон белек? Төмөндө өздөрү айтып беришсин. Балалык дүйнөсүндөгү кыялын ак барака түшүрүп, алгачкылардан болуп сөз баштаган ырчы Сыманын уулу Байелбек Аяз Атага кат жазып, Роналдо менен биргеликте футбол ойногусу келгенин айтты. Саламатсызбы, Аяз Ата? Ден соолугуңуз жакшыбы? Менин атым Алымбеков Байелбек. Мен Сейтек мектебинде 1-А класста окуйм. Мен 7 жаштамын. Мен сизди көптөн бери күтүп келем. Менин кыялым Роналду менен футбол ойногум келет. Мага пульту бар вертолет ала келиңиз. Бар болуңуз. Мен жаңы жылды жакшы көрөм. Аяз Атага ыр арнап берем. Кызыл тазыл оюнчук илип койсок жарашып, көздүн жоосун кандырдын, кызыктырсаң каратып. Ал эми ассалому алейкум Аяз Ата деп саламдашкан Куудул Жакут Сыдыковдун 8 жаштагы уулу Кутбайыр өз катында мугалимдерден 4-5 деген баа коюусун суранды. Ассалому алейкум Аяз Ата. Менин атым Кутбайыр. Мен Мукаш Абдыраев мектебинде окуйм. 2-чи Б класста окуйм. Мен сизден мага Байкем өкөбүзгө 2 ролик ала келесизби? Эже агайыма айтып коюңузчу. Мага 4-5 деген баларды дайыма койсун. Аяз Атага ыр арнап берем. Кичине кызмын мен, күзгү каранам. Эжемдей болсам деп, чачым таранам. Ырдемди билем деп, элдин алдында балалык кыял бар. Бул кичинекей ырчы Анжеликанын кызы Айыма болот. Ал Аяз Атадан экзотикалык канаттууларды суранып, сиңдим экөөбүзгө тотугуш алып келиңизчи деп кат жазды. Ошондо каршымды чечим боёймун. Азыр кичине, кичине кызмын. Курчагым уктатып, өзүнчө ойноймун. Ла-ла-ла. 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 Саламатсызбы, Аяз Ата? Менин атым Айыма. Мен 7 жаштамын. Көп 5 деген баа алдым. Атамдын, апамдын тили алдым. Сиңдим Элима өкөбүзгө тотукуш белеке сизден сураймын. Мен аябай күтөм. Жаңы жыл сайын бизге белек алып келген кызыл тончун, ак сакалдуу Аяз Атадан спортчу Улан Молдодосовтун уулу Арсен дагы белек күтөт. Ал жазган катында аквариум кааларын айтып, болгондо да ичинде алтын балык болсун дейт. Саламатсызбы, Аяз Ата? Мен сизди жакшы көрөм. Жаңы жыныңыз менен мага жаңы жылда аквариум алтын балык менен алып келиңиз. Сизге чоң рахмат. Ал эми Бульварым, Кыздарай, Аппагым аттуу ырлардын аткаруучусу Азамат Сарыбаевдин уулу Темирлан 8 жашта. Каарманым Аяз Атага робот адам менен жүргүмүш оюнчук белек кылыңызчы деген катын жолдоду. Саламатсызбы, Аяз Ата? Мен сизди аптан жакшы көрөм.
Мага робот менен жана паук ончук алып келиңизчи. Ошондой эле кыялын ишке ашыруу үчүн Аяз Атага кат жазгандардын катарында актер Үрчү Сезбек Искенәлиевдин ширин кызы Даткайым да бар. Ал атаны менен байланышып турууга уюлдук телефонум болсо дейт. Саламатсызбы Аяз Ата? Менин атым Даткайым. Мен 7 жаштамын. Мен сизден жаңы жылга ата энем менен сүйлөшүп турганга телефон алып келип бериңизди суранам. Кереметтүү кардан жолук салынып, келди мына жаңы жылым жаңырып, жүрөгүбүз ыр күлкүгө бөлөнсө, жүзүбүзгө шаттык уюп, шаң уюп. Жан дүйнөсү таза, ички сезимдери менен Аяз Атага кат жазып, ал тургай ырдап да берген балакайларды көрүп, ичибизден ыраазы болдук. Анан да алардын жазган каттары биринекине бири окшошпой турду. Алсак ырчы Мирбек Иманбековдун назик кызы Аруке компьютер белек кылуусун суранды. Аяз Ата, мага ончук, самокат, ролик, компьютер дагы, бөбөгүмө чоң машина, чоң КамАЗ, анан мага болсо көйнөк. Бала тили бал дегендей таттуу тили менен Аруке менин да Аяз Атага белегим бар деп ыр арнады. Эмгегим бик зор тодой, мени миндөк койгондой, учурган канаттарыбыз көгүлү учуп барабыз. Сары санага батпачы, кайыга башың салбачы, ак сүтүңдү актачы, ой балдарыңдын максаты, ой балдарыңдын максаты. Баяу сезимдерге бай, жашообузду нурданткан балакайлар жаңы жылда балата алдында белектер күтөт деген ишениш менен катты Аяз Атага берип коюубузду суранышты. Албетте жаңы жыл бир гана кат жолдогондор үчүн эмес, жалпы эле мекендештерибиздин ойлогон ой максат, тилектерин ишке ашырат деген ойдобуз.